Bir Murat geldim de kavul kuran çok girin az mı na Murat gördünüz degen insan çok. Az bir saatten beri aylan duruyordun arka gördünüz akı ama ikinci kez. Yok, Nojer'de pneumonia var da. He, pneumonia. Buna varsak deyip bu ayda emege var deyip o tramvaya varasın deyip. Tramvaya varsak o panikinlikaya var deyip. Hani bir saatten beri final narı beri basıp duruyordu damak istedim. Video gelme aldım, sizde can yok diyor. Cez yoktu da. Ant fırata da tam. Buna kadar mı? Doktora da pneumonia diyor. O Akyabrıs'ı abardıydı. Üyetten bir yaka yönetti. Bir yaktan anaydı. Stadyon varırken şunga abardı. Uyağda yan ağzıma yakayıp kesek bizi cayıyor diyor. Suzak aymaktık oruqanasında pneumonia minen bargan betaptardı kaul albay jatışat. Aldın ala dayardalgan 100 orundukta uçurda 108 jaran darılanuda. Alardın içinden 50 betaptın avalı or. Başında biz bu yerde 70 şekeriyot dayardalamız. Bularla koronavirüsga 20 и этот немевге 50 болуп даярдамбыз. Андан кийин азыр мына жок орун жок болгондугуна байланыштуу пневмония өтө көбөйүп кетти экендигине байланыштуу азыр дагы койко кошуп азыр 100 орун даярдадык. Бирок ошо 100 орун деле азыр дагы жок, жетишпейт. И бүгүнкү күндө да кайсыл жерден орун кылсак ошо аймактык оорукунанын ичинен деп ошо жерлерди караштырып атабыз. Эми Кудай кааласа жакын арада дагы ачканга аракет кылабыз. Мындан улам Сузак районундагы Октябрь аймактык ооруканасына 50 орундуу пневмония бейтаптары үчүн орун даярдалган. Жатып дарылануу үчүн орундуктардын санын көбөйтүү максатында сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Эми оорулар каралып атат. Ушул Октябрь аймактык ооруканасынын ооруларды көк жаңакка жөнөтүп атабыз дагы, ошол жерди бошотконго аракет кылып атабыз. Дагы кошумча орунду областтан суранып атабыз, ошол жерге жайгаштырууга оорулуларды көбөйсө. Сузак району боюнча бардык айыл өкмөттө күндүзгү стационарлар ачылып, 350-дөн ашуун орундуктар даярдалган. Азыркы тапта алардын экөөсү гана иштеп жатат. Анын баары медицина кызматкерлеринин жетишсиздиги менен түшүндүрүлүүдө. Жалпы район боюнча бүгүнкү күндө 376 керебет даярдалган, ар бир айыл өкмөттө ачылган. Анан эми баягы медицина кызматкерлеринин тартыштыгынын себебинен бүгүнкү күндө эки жерде күндүзгү дарылануу стационарлары иштеп атат. Мичурин мектебинде жана Манас мектебинде. Ошол ачылган жерлерде күнүгө 70-80 тегерегинде бейтаптар кайрылып, ошол жерден керектүү дары дармектерин сайдырып кайтып кетип атышат. Жалпы абал район боюнча жакшы эмес, моюнга алыш керек. Дагы деле элибиз түшүнүгү начар болуп атат. Районун борборуна жакын жайгашкан Манас мектебинин спорт залындагы бул күндүзгү стационарга күнүнө 70ге жакын бейтап кабыл алынып жатат. Кайрылгандардын 95% пневмония илдети менен кайрылгандар, дейт дарыгер. Берде стационар, больницада месте кабыл алган үчүн берде кеч кетип больница мындай айткан. Только түнү үйгө эле барып жатышып келген эле барып келишти. Күнүнө күнгө көбөйсө көбөйтөт, азайбай жок, күнүгө көбөйтөт. Райондордо абал курчу боорун жок, медиктер жетишпей көйгөйлөр жаралууда. Мындай маселелерди учурунда чечүү облус жетекчисине жүктөлөт. Бирок ооруп аралыктан иштөө өткөн Мирзахметовдун милдетин эч ким аткарбай жатат деген пикирлер айтылууда. Башка облустун жетекчилери ооруганына карабай жан талашып иштеп жатышса, Мирзахметов бир топ күндөн бери дайыны менен жок. Бүгүн ошол ыйгарым өкүмчүлүгү эгерде ооруп жатса дагы же болбосо бир шарты туура келбей калса дагы анын 4 замы бар. Биринчи замы бар, экинчи замы, үчүнчү, төртүнчү, аппарат башы 4-чү болуп эсептелет. Эмне кылып отурат алар? Эмне үчүн алар ошол кабинетте айлык алыш үчүн отурушабы? Эмне иш кылышпайт? Бир гана жагынуу ошо ак үйгө. Ошо ак үй мени көрсө, ак үй мени сыйласа, ак үй менин şu işte atkanın bilse degen gana oy menen ay eldin oy el menen işi jok ajırap kalganbız açıkla aytayın buna belgilei kesek bugün 15-nji iyulga karata respublika boyunca COVID-19 infeksiyasın 439 adam juktürdü anın 32'si Jalabat oblusuna tiyeşelüü oblus boyunca jalpı 714 adam atılgan ildetke kabılды Bübisara Orozaliyeva Şerzat Egenberdiyev 7-nji канал Jalabat oblusu